бутага таамай тийген жардыруулар. Бир дрондун чабуулу менен жок кылынган орустардын курал жарак сактаган кампалары. Бул бир аз жер титирөөнү пайда кылып, ал тургай спутниктер ысыктын деңгээлин аныктаган. Торопец шаарында ракеталар, снаряд, жардыргыч заттар жана күйүүчү майлар сакталчу. Украиндер аны билишкен. Жардыруулардын добушу угулуп жаткан чакта жергиликтүү орус бийликтери дрондор атып түшүрүлгөнүн жана эл эвакуацияланып жатканын айтышты. Батыштын ракеталары менен ошондой эле соккурууга уруксат берилбегенине карабай, президент Зеленский канааттангандай көрүнөт. Кечээ Орусиянын аймагында олуттуу натыйжага жетиштик. Бул душманды алсырата турган иш аракеттердин бири. Баарына ыраазычылык билдирем. Кандай гана таамай сокку. Иван Ступак мурда Украинанын коопсуздук кызматында иштеген. Ал Орусиянын ок дары кампаларына соккуруу дароо болбосо да натыйжа берет дейт. Бул объектини жок кылуу кыска мөөнөттүк эле натыйжа эмес. Анткени Орусия анын ордун толукташы керек. Аны кайдан алат? Ирандан же Түндүк Кореядан? Макул. Бирок кийинки маселе акча. Ага канча акча кетет? Бир баллистикалык ракета 1 миллиондон 5 миллион долларга чейин турат. Владимир Путин бүгүн Москвада расмий өкүлдөрү менен болгон жыйында Украинанын соккусу тууралуу эч кандай сөз кылган жок. Бул согушту жайлатат, бирок анын мизин кайтарууга жетишсиз.